Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр! Сиздерге Ак-Суу районунун Кербен шаарында, борбордук аянтта турган мына бул эстелик монументтер жөнүндө айта кетейин деп турам. Бул жерде мына 20дан ашуун кыргыздын, Аксынын чыгаан уул кыздары эстеликтери коюлган. Алардын катарында мына Матен Сыдыков аттуу Аксынын, кыргыздын чыгаан уулдарынын бири. Анын катарында Эркин Арстанбаев, Асылбек Арстанбаев жана Майрам Ташбекова, Аксы районунун ардактуу ата уулу, генерал Райымбек Момунов, Абдибаева Жүзүмжан Ажыбек кызы дейт. Мына ушул инсандар бүтүндөй Аксынын өнүгүшүнө союздун учурунда бир топ кызматтарды кылышкан. Мына Катича Султанбаева, Ленин орденинин, Эмгек Кызыл Туу орденинин ээси дейт. Кадыркул Шадыбеков, Бекболот Төкөев, Тажибай уулу Шатман дейт, Субанкул Мавлянов, Масалбек Шатманов, анын жанында Баялы Нуралиев, Зебикан Кутманова, Абдырашид Өскөналиев. Мына бул катарда мына ушул эстеликтер. Анын жанында дагы мына азыр көрсөтөйүн сиздерге. Жунай Мавлянов, кыргыз эл жазуучусу, бир убактарда китептери, чыгармалары аябай окумдуу болгон. Улкыз Тажибаева, Ташмырза Айтмырзаев, Аксынын Кош Төбө айылынан чыккан мыкты инсан. Анын жанында эң акырында мына бул жерде Байысбек Токобаев дейт. Өркүлдөп турган учуру. Мына ушул инсандар Аксынын чыгаан уулдарынын бири, кезегинде бир топ эмгектер жасап, минтип эми экинчи өмүрү уланып аткан учуру. Көп кишилер ушулардын басып өткөн жолунан сабак алса болот.